Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде жумалык маалыматтык программасы. Апта ичинде болуп өткөн окуялардын маанилүүлөрүнө назар салыңыздар. Ат Башы районунда соода индустриалдык логистикалык борбордун курулары эл арасында ар кандай пикирлерди жаратып жатат. Андыктан кечээ жогорку кеңештин айрым депутаттары жана башында вице-премьер Замирбек Аскаров турган Кыргыз өкмөтүнүн кээ бир мүчөлөрү жергиликтүү эл менен жолугушту. Ат Башы айылындагы бул иш-чара туурасында кененирээк кийинки репортаж. Ортодогу маселе эки тарап үчүн тең олуттуу мааниге ээ болгондуктан Ат Башы айылындагы Керимбаев атындагы орто мектептин жыйындар залында бир да бош орун болбоду. Алгач сөз алган вице-премьер негизги жумуштары жаз айларында баштап турган соода индустриалдык логистикалык борбор баардан мурда кыргыз экономикасын өнүктүрүүдө өзгөчө роль ойнорун билдирди. Бирок муну көрө алышпаган жеке кызыкчылыктагы топтор эл арасына ар кандай чагымчыларды уюштуруу менен дегеле чындыкка кошпогон ушак айындарды таратышкан. Алар башкы көзү катары ушул ири долбоорго бөлүнгөн 200 гектар жерге кытайлыктар ээлик кылышат деген каңгырыш кепти карманышкан. Тышкы карыздарыбыз бар урматтуу туугандар. Бирок биз тышкы карызыбызды жерибизди сатып кутулбайбыз. Тышкы карызыбызды 1 метр квадрат жерди сатып кутулбайбыз. Дүйнө жүзүндө эң кымбат бул жер. Киндик кан төккөн жер. Ошондуктан эч качан кабатыр болбогула. 1 метр квадрат жер кетпейт. Мен дагы бир жолу айткам, 1 метр квадрат жер кетпейт. Дүйнөлүк тажрыйбага таянсак, мындай соода индустриалдык логистикалык борборлор баардан мурда жергиликтүү калкты жумуш орундары менен камсыздагандыгы, казынаны ири суммадагы салык жана башка социалдык төлөмдөр менен байыткандыгы аркылуу өзгөчөлүү. Ошону менен бирге эле ошол өрөөнүн дыйкандарына жана малчыларына өндүрүшкөн продукциялардын алыска чыгышпастан жеринде алда канча кымбат баада сатып өткөрүлөрүнө кеңири жол ачылмакчы. Биздин нарындын эли биринчиден айылчылык багытында бүгүн иш көрүп аткан биздин жарандарыбыз. Ал жерде мал, уйдун эти, койдун эти, малдан өндүрүлгөн продукция, сүт, быштак, айран, ошондой эле жылкынын эти. Ушуларды биз бүгүнкү күндө эң проблема болуп аткан коңшу мамлекеттерге киргизе албай атканыбызды айтып. Булар ушул жерде, ушул нерселерди, биздин продукцияларды, өндүрүлгөн продукциялардан бул жерден эт заводдору курсак бурат. Эт заводдору курулуп, биздин малдарды бүгүнкү күндө бир койду 5.000-6 миңден сатып алсак, Кудай буйруса. Эгерде ушул логистикалык борбор курулуп калса, жок дегенде буларды 7.000-8 миң тегерегинде сатабыз. Албетте, бул ири долбоор жүзөгө ашырылса, эңирде Ат Баштарга артыкчылыктуу орундар берилмекчи. Ушул аймакка эгедер нарын эркин экономикалык зонасы менен башкы инвестордун ортосунда түзүлгөн келишимге ылайык жумушка кабыл алуучулардын 95% кыргызстандыктар жана 5% чет өлкөлүктөр болушмакчы. Ошондой эле кандайдыр бир мыйзам бузуулар аныкталса, кыргызстандык тарап колдор коюлган документтерди кайра чакыртып алуу укугуна ээ. Андыктан кыргыз жери кытайларга сатылат дегенден кеп карагандай калп. Андан калса, бүгүн келген парламент мүчөлөрү менен кыргыз өкмөтүнүн өкүлдөрү логистикалык борбордун келечеги үчүн гарант болуп берүүгө да даяр. Мына мен Астаңарда турам. Мен да Кудай буйруса мыйзам көзөмөлдөш үчүн, мыйзам так аткарылыш үчүн сөзсүз түрдө артынан түшүп карап турам. Мен силердин алдыңарда мына Алланын астында бөркүндөй эле айтам, мыйзамды сактоо менен эч кандай жанагы Кытайлар көбөйүп кетет деген нерсени жасатпоого мен өзүм көзөмөл алам. Муну силердин астыңарда ишеничтүү түрдө айтылам. Ошол үчүн биз гарант болуп беребиз. Биз силерге айтып атабыз го, башыбызды канжыгага сайып келип атабыз. Керек болсо, түшүнгүлө ушу силерге келген рызкыны четке какпагыла. Ал эми башкы инвестор, жоопкерчилиги чектелген Кыргыз-Кытай коомунун жетекчиси Эмил Абдыкадыров ушул ири комплекске тартылган 285 миллион доллар насия эместигин, демек, аны кайтаруунун эч кандай кажети жок экендигин баса белгиледи. Тескерисинче, мында эмгектенүүчү 15 миң адиске айлык акылар төлөнүп турулмакчы. Быйылкы күзгө биз ушундай сөз бергенбиз. Быйылкы күзгө 5000 квадратный метр чоң отель, гостиница, административный корпус, парковая зона,
электричествосу, очистные сооружения, ушунун баарын бүтүрүп, быйыл күзүндө ачылышын жасайлы деп пландап турабыз. Так жана мындай жакшы жооп берсеңиз Алибай эке. Кызуу талкуу дээрлик 4 саатка созулуп, ортодогу маселе ийне жыне чейин талдангандыктан буга чейин көпчүлүк арасына тарап кеткен ушак айың жана эч негиз кептерге чоң чекит коюлду. Эл түшүндү толук. Муну негизи жасай турган оокат. Багы жетпей жүргөн оокат болчу да. Анан эми баштап ошо бош жүргөн балдар тигипинин баары иштеп, айыл өсүп, өнүгүп, ырастап болот эле. А мынтип кыйкыра берсек, аны инвестиция салганда чочутка чирбип, араң турган райондар көп жулуп эле баса берет аны. Бул эл үчүн керектүү проект экен тактагана угуп түшүнүп атабыз да. Буга чейин эл арасында ар кандай айтыла берет экен сөздөр. Кээде ойлорубуз бузулуп кетип атты эле, мына бул жерден түшүндүрүп атат. Мындай түшүндүрүү иштери болуп турса, эл дагы бир беткей ойдо болуп тургудай экен да. Ушул жыйында белгилүү болгондой учурда Ат башы районундагыларды жумушка алуу боюнча аракеттер жасалууда. Бүгүнкү жергиликтүү 700 ач катталып, апрель айында башталуучу курулуш монтаждоо иштерине даярдыктар күч. Эгер бардыгы шыдыр кетсе, күз айларында Бишкек Нарын Торгарт жолунун боюндагы соода индустриалдык логистикалык борборунун алгачкы объектилеринин калк кызматына коюлары күтүлөт. Бөлөкбай Шеримбеков, Шамен Болотбеков, ЛТР, Нарын облусу. Эми акылдуу шаар долбоору Нарын шаарында дагы иштейт. Бул үчүн учурда тийиштүү аракеттер көрүлүп жаткандыгын шаар мэри Нурбек Молдокадыров белгилейт. Эске салсак, бул маселе буга чейин Бишкек шаарында өткөрүлгөн. Борбордук Азиядагы Санарип трансформациясы аталышындагы эл аралык конференцияда талкууланып, Борбордук Азия университетинин өкүлдөрү пилоттук долбоор катары Нарын шаарын санариптештирүүнү колдоого аларын билдиришкен. Теманы Азима Жекишева улайт. Өлкө аймагында санариптештирүү өнөктүгү жүрүп жаткандыктан муну менен катар шаарлардагы тартип маселесин жөнгө салуу максатында акылдуу шаар долбоорлору ишке ашууда. Эми өздөгү жылы Нарын шаарында дагы акылдуу шаар долбоору иштеп, аны менен калкка ыңгайлуу шарттарды түзүү максат кылынууда. Муну менен өзгөчө калкка тейлөө кызматтары жакшырат дейт шаар башчысы. Алып айтканда баардык тейлөөлөр онлайн режимде болуп, электрондук кезекке туруу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Ошондой эле билим берүү тармагында дагы электрондук багытта иш алып барышмакчы. Муниципалдык имуществонун баалуулуктардын баарын ошого киргизип, эртеңки күнү элдер ошо биздин шаарыбызда эмне байлык бар онлайн режимде көрсө болот да. Мектептерден баштап компьютер эмелер. Бул дагы ошол жер маселесин чечүү боюнча электрондук очереттер ошол мисалы муниципалдык эмеге да баалуулукка ошо жерлер кирет, жерлер, имараттар, техникалар ошонун баары эле анакындай элге мындай айтканда онлайн аркылуу кызмат кылып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк алабыз. Экинчиден болсо ошол эле биздин Нацэнерго холдинг аркылуу да сүйлөштүк. Буюрса ушу Нарын шаары боюнча мына пилоттук болуп Каракол, Нарын шаары, Балык шаарлары быйыл ушул акылдуу счетчиктер коюлат да. Бул боюнча азыркыдай, мурдагыдай элдин арасында баягы бул да кандай десек, ушул свет урдоо маселесин жокко чыгаруу, экинчиден болсо ошо ыңгайлуу шарт түзүп бериш үчүн ушундай айтканда акылдуу счетчиктер коюлуп, ал интернет аркылуу показания алып турса болот да. Бул мен ойлойм, бул да биздин дагы акындай потерялардагы урдоо маселесин чечет деген оюбуз бар. Акылдуу шаар долбоору өзгөчө коопсуздук маселесинде мыкты жардамчы болмокчу. Жол кырсыктарынын жана алар боюнча талаштардын санын азайтууга, кылмыштарды ачыктоого, жол коопсуздугу тармагындагы татаал абалды жокко чыгарып, жарандардын коопсуздугун жогорулатуу максатында мерчемдүү 20 жерге видео көзөмөлдөр жана 6 жерге жол чырактар орнотулмакчы. Коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабы Нарын областында 2020 жылдын февраль айылдарында баштоо алдында турабыз. Бүгүнкү күнү бул керек болот, анткени айдоочулардын ылдамдыгын азайтуу максатында. Бул эми азыр экинчи этап менен Нарын областында жалпы 4890 чакырым мына жол болсо, болгону экинчи этап менен 20 эле жерге коюлат, мерчемделип атат. Бул эми ошо жогоруда айтылган 4890 чакырым мына жолдун 20 эле чакырым мына жолун гана көзөмөлгө алат да бул камера. Анан тышкарыдагы жана орусча айтканда треножка деп коет, ошондо унаа каражаттарын ылдамдык ченеүүчү аппараттарда келиши мерчемделип атат. Бул биз менен эми азыр былтыр 2019 жылы ноябрь, октябрь айларында тиешелүү кызматтар биргеликте кооптуу аймактар аныкталып, кайсыл аймакта жол кырсыгы көп катталып,
ылдамдыкта айдап көбүнчөсүн анан кара маршрут тилкеге киргенин кесепетинен жолукса көп катып калып ошол жердин баары аныкталып алгачкы 20 жыл аныкталды. Белгилей кетсек, 2017 жылы өкмөттүн жумушчу кеңешмесинде акылдуу шаар долбоорун ишке ашыруу каралган. Мындан улам илимий технологиялык өсүштүн шартына ылайык жана коррупциянын элементтерин азайтуу максатында санариптешкен тейлөөлөрдү жана көзөмөлдөрдү киргизүү талап болгон. Бул долбоор Борбор Азия университети менен өнөктөш аткарылып, үстүбүздөгү жылы кызмат кыла баштаарын шаар мэри билдирди. Азима Жекишова, Бакыт Самсахунов, жаңылыктар. Таза суу жетишсиздиги, эскилиги эбак жеткен суу түтүктөрүнүн жараксыз абалга кептелгендигинен уламдагы чоң көйгөйгө айланып келет. Бул жолу мындай абал Актала районунун Кадыралы айылында. Таза суу булагы болгону менен аны калкка жеткирүү кыйын болууда. Айрыкча кыш мезгилинде суу чорголору жана түтүктөрү тоңуп, тез-тезден авариялык абал түзүлүп жаткан аймактагы таза суу көйгөйү туурасында кийинки материал. Актала районуна караштуу Кадыралы айылынын тургуну Улан Чотуровдордун үй бүлөсү таза сууну үй тиричиликтен тышкары мал сукаруу үчүн дагы пайдаланат. Бул үчүн кеминде күнүнө 50 литрден ашык суу керектелет. Таза суу чордонунун түбүндө жашагандыктан суу ташуу барачылыгы да эле жок. Бирок таза сууну байма-бай өчүрүлүп турушу убагында мал сугарууга же үй тиричилигин кылууда тоскоол болот. Кыштын күнү могула тоңуп калат дейт, ичи толуп. Аныга түшүп алып оңдоп атышат. Суусун сордуруп, канчадан ден соолуктар кетип атат акча. Аталган айылда таза суу маселеси акыркы 3 жылдан бери козголуп келет. Бирок аракеттен азырынча майнап чыга элек. Таза суу түтүктөрү жана чордондор 1990-жылы курулган. Андан бери толук капиталдык ремонттон өтпөгөндүгүнө байланыштуу суу түтүктөрүнүн абалы жакшы эмес. Сууну ушу проекттиге өткөзгөнгө аракет кылабыз. Бул Кудай насип кылып ушу проекттиге өтүп калса, ушу ар бир үйгө кийирүү боюнча колонкалар кышкысын бизде суу катуу болгону байланыштуу колонкалардын баары тоңуп иштен чыгып калып атат да. Муну оңош кыйынга туруп атат. Акча жоктугуна байланыштуу. Ушу проекти менен өтүп, ар бир үйгө кирип калса бизге жеңил болот эле да. Айыл өкмөт башчысынын айтымында буга чейин бул көйгөйдү чечүү аракети айылдык кеңеш тарабынан бир нече жолу которулган. Долбоор даярдалып, өткөрүү үчүн бир катар уюмдарга да кайрылуу жасаган. Бирок азырынча эч кимден эч кандай жооптор келе элек. Таза суу боюнча дагы жаңы конуштарга иш алып барып жатабыз. Анан 2020-жылда ушул айыл өкмөттүн буйругу менен чыккан центральный көчөлөрдү жашылдандыруу инфраструктурасын оңдоо боюнча да иш алып барып, ошого дагы байгеле орундарды коюлуп атыптыр, ошого катышкан жатабыз. Таза суу маселеси жеке Кадыралы айылында эмес, Актала району боюнча 18 айылдын 10 айылында орчуну маселелерден. Жалгыз Баятов жана Кайыңды булак айылдарында маселе чечилүү аракеттери көрүлбөсө, калган айыл тургундары үчүн таза суу жакынкы учурларда жетиштүү болуусу күмөн. Гулира Туратбекова, Шахназар Жанботов, жаңылыктар, Актала району. Жума ичинде Нарын шаарында дил агартып, жүрөк жылыткан кайрымдуулук иштери дагы болуп өттү. Тагдыр сыноосуна кабылган колдоого муктаж 100 балага кышкы жылуу кийим-кечектер таркатылды. Кайрымдуулукту эл аралык Human Appeal International кайрымдуулук уюму ишке ашырды. Мыскал барбы? Human Appeal International эл аралык кайрымдуулук фонду кезектеги жардамын берди. Алып айтканда, аз камсыз үй бүлөлөрдүн жана атасынан эрте ажыраган бөбөктөргө кышкы жылуу күрмөлөрдү берек кылды. Кезектеги жардам алып жаткан жарандар облусубуздун ар тарабынан Нарын шаарына келишкен. Ооба, жардамды көп жылдардан бери эле жолдошум каза болгон 8 жыл 9 жыл болду. Ошондон бир 6-7 жылдан бери акчалай жардам алабыз, ушундай жардамдарды берет. Рахмат. Белгилей кетсек, аталган эл аралык кайрымдуулук фонд өлкөдө, анын ичинде Нарын облусунун аймагында бир топ жылдардан бери иш алып барып, социалдык долбоорлорду жүзөгө ашырып келет. Алып айтсак, билим берүү, саламаттыкты сактоо жана таза суу менен камсыз кылуу менен бирге аз камсыз үй бүлөлөргө жана турмушу бөксө балдар үчүн ар кандай кайрымдуулук иш-чараларын уюштуруп, отун суу, тамак аш жана кийим-кечи акчалай жардамдарды көрсөтүп келишет. Мы раздаем детям-сиротам. Бул Human International Австралия уюму тарабынан келген жардам. Биз Нарын шаарындагы жардамга муктаж үй бүлөлөр үчүн кайрымдуулук акцияларын уюштурууну улантып келе жатабыз. Муктаждыкка жараша көмүр, кийим-кече, тамак аш азыктарын таратабыз жана ай сайын берилүүчү акчалай жардамдарыбыз да бар. Ал эми бүгүн 100 бала үчүн курткаларды алып келгенбиз.
Иш чаранын уюштуруучулары ар бир баланын жаш курагы такталып, анан кийимдер алынгандыгын айтып, мезгилдүү жардамдар уланып турарын маалымдады. Азыркы кезде Нарын району, Нарын шаары, Ат башы району болуп 570 бала ай сайын 2000 сомдон пособие алышат. Жана ар кайсы убактарда ушундай жардамдар келип калат, кышта куртка келип калат, кээ кезде көмүр таратылып калат, ушундай ар тармактан мындай жардамдар келип калат да ушул организациядан. Нурзада Мукашева, Абсамат Дөөлөсбеков, Нарын шаары. Үй бүлөлүк зордук зомбулук. Тилекке каршы коомчулукта кадыресе көрүнүш катары кабылданып, качан гана бул терс адат өлүм менен коштолгондо чуу түшүп калмай. Өткөн жылга карата саналган статистикалык маалыматта өлкө аймагында 6000ге чукул үй бүлөлүк зордук зомбулук фактысы катталган. Булардын ичинен 387 учуру Нарын облусунда болгон. Булар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталгандары гана. Ал эми облус аймагындагы 311 аял жолдоштор убактылуу коргоо ордерлерин алышып, өздөрүн зомбулуктан коргоп калышкан. Бул боюнча азырынча коомчулукта талкуу күч, байкоо салгандар бул жагымсыздыкты жазаны күчөтүү токтотот дешсе, айрымдар көрүнүш тарбиябыздын тайкылыгынан адеп, ахлак, билим, жаштарды үй бүлө курууга даярдоону колго алуу кечиктирилгис чаралардан экенин белгилешет. Бузулган уя, талкаланган тагдырлар, бейкүнөө наристелердин муңканган ыйлары менен коштолгон үй бүлөлүк зордук зомбулуктун келип чыгуу себептери жана кесепеттери кабарчыбыздын сюжетинде. Көрсөткөнгө көз карашыңыз кандай? Аналарга кеч тийбеш керек. Өкмөт демекли кеч тийбеш керек. Баланы баладай тарбиялаш керек, жолдошуңда жолдошуну тарбиялап, сыйлап жашаш керек. Эч кандай жерде зомбулук туура эмес. Түшүнүгү жок эркектер сабайт го. Аялдары менен түшүнүк. Энеси сыйлабаган, аялы сыйлабаган адам. Сабаган туура эмес, конечно. Туура эмес. Энебиз де энени сыйлаш керек. Ал бардык аял заты эне болуп саналат. Эч качан туура эмес. Мындай зомбулукка жооп берип неметпеш керек, жол бербеш керек. Ана сен не деп айтам. Зордук зомбулук каталыш эле үрөй учурган бул жагымсыз түшүнүк тилекке каршы адам коомунда жашап келет. Айрым учурда кулачын кенен жайып тамырын бекемдеп жаткандай. Алардын курмандыгы коомдун аялуу катмары балдар жана аялдар. Зордук зомбулук кылуу бул албетте арам болуп эсептелет. Зордукчулдар үчүн жаза жетешсизби же бул көрүнүшкө коомчулуктун кайдыгерлиги көчпү? Айтор көндүм болуп калгандай көрүнүш кайталанып отуруп, зордук көргөндөр эми катары менен өлүмгө учуроодо. Буга мисал жаңырган жылдын алгачкы айындагы өмүрлүк жолдошунан таякты катуу жеген жаш келиндердин өлүмү. Окуялары окшош зордукчул күйөөлөр мурда эле сабап көнүшкөн. Мурун күйөө бала менен кызым урушуп, ажырашып, кайра элдешип балдар үчүн жүрчү. Көп эле уруш болгон, күйөө бала көп эле сабачы, урчу, айтпаганы канча, кызым жоош, мисирейип бир калыпта жон кыз болчу, ичи тап болчу. Анан ошо боюнча жүрүп жакшынакай жүрүп эле арак ичип, арактан дагы ажырашып, көбөгөн сайга жашашты. Андан элдешти, элдешкенен 7 ай арак ичпей жакшы молдо болуп мечитте жүрдү. Мечиттен кийин эле кайра баштады арагын. Анда деле айтпайт, сабап талкалап жүрдү. Ага деле болбой кызым жооп бербей эле айтпай ыйлап эле көзүн жаш чыгарып жүрчү. 4 баланы курап отур, 4 бала эмненин ичинен чыгат. Алар кандай жашоодо өтөт, томолой болсо, энеден көзү өтөт. Урайтем окуйт, ар кандайдын баарынан өтөт. Балам курап алып өтөт.
Жыл жаңырары менен эки жаш эненин өмүрлүк жолдошторунун уур токмогунан улам каза болушу жана дагы бир жаш келиндин тирүүлөй өрттөлүп, бирок бактыга жараша аман калышы жалпы кыргызстандыктар үчүн жагымсыз болду. Маркумдардын күйөөлөрү кылмышка шектүү катары камакка алынып, чиедей 5 бала энесиз калды. Бул үрөй учурган фактылардын бирөө Кочкор районунан катталган. Шектүүнүн көрсөтмөсү боюнча аталган күнү келинчеги экөө каражат тартыштыгынан улам уруша кетишкен. Ал маркум аялын 2 ирет башка муштап, андан соң Каракошко тээп жиберген. 30-декабрдан 1-январга караган түнү Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнө атайын билдирүү келип түшкөн. Ал билдирүүдө Кочкор район тез жардам бөлүмүнүн кызматкери билдирген. Кочкор районунун Жаңы Жол айылында 1980-жылы тутулган айымды үйүнө көрөлүп эле барган учурда алар баргы чакта эле ал айым каза болуп калгандыгы аныкталганда, аталгандар эки Кочкор райондук ички иштер бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу барган учурда ошол эле үйдөн маркумдун жанысты денесин табышкан. Ыкчам тергөөнүн жүрүшүндө бул шектүү катары жолдошу кармалып атат. Бүгүнкү күндө сотко чейинки өндүрүш иши башталып, тергөө амалдары жүрүп атат. Шектүү катары күнөөсү убактылуу кармалган жайга киргизилди. Ошолорго бизнес обучение. Акыркы жылдары кызыл камчы күйөөсүнөн таяк жеген аялдар көбөйүп баратат. Убактылуу башкалка издеп, юридикалык жана психологиялык жардам издеген аялдар ондоп саналат. Бул туурасында Теңдеш кризистик борборунун жетекчиси Света Саякбаева билдирет. Ал билдиргендей, күйөөлөрү көрсөткөн зомбулукка чыдабай, бул борборго эле кайрылган аялдардын саны 1 жыл ичинде 100гө чамалаган. Көбүнчө мындай чек коюлбайт да булар, чек кое алышпайт. Канчалык зомбулукка кабылып турса да, өзлөрүнүн жашоосуна келгенде бала эл эмне дейт, балалар үчүн жашаган аялдарыбыз көп да. Анткени ушул аял жолдоштор ушундай чыдамдуу болот экенбиз. Көбүнчө ошол эл эмне дейт, анан балдарым чоңоюп калды. Алар чоңойгондон кийин биз баягы атасы жок деп кантип жер каратам деген ушундай бир стереотип менен ушу өзүнүн жашоосун кечирет да. Бирок эркек жолдоштор деле ошол 1 айдын ичинде же 2 ай токтоп калат, кайра эле баягы өзүнүн зомбулугун көрсөтөт. Анан 2ден 3төн 4төн кайрылгандар да бар. Бул чыдоо деген эми аял заты болгондон кийин ал деле адам да. Ал деле чыдаганга баягы өмүр бою чыдай албайт да. Ошон үчүн эл эмне дейт деген жашоону токтотуш керек да. Үй бүлөлүк чыр-чатактан улам оор токмокко учураган аялдар ден соолуктарында жоготушары белгилүү. Ал тургай ар кандай жаракаттарды алышып, ооруканага түшүп калгандарда аз эмес. Маселен, Нарын облустук бириктирилген оорукананын сынык жаракат бөлүмүнө, нерв оорулар бөлүмүнө келип түшкөн аялдар бар экендиги көпчүлүккө жашыруун деле эмес. Дарыгерлердин айтымында көбүнчө тиштеринен ажырап, кулактары укпай, ал тургай денесинен сынык жаракаттарды алгандар келип дарыланышат. Биздин менталитетти түшүнөбүз да баарыбыз эле. Көпчүлүгү менин түшүнүгүмдө жашырып айтпай, ар кандай себептерди айтып келишет да, мисалы жыгылып кеттик, аттан жыгылдык деген сыяктуу. Кезектеги каарманымдагы күйөөсүнүн оор токмогунан улам мээси чайкалып, бейтапканага түшүп калган. Анын айтымында жолдошунун оор токмогуна 18 жылдан бери чыдап келет. Ал өзү белгилегендей, үй бүлөнү сактоо, ортодогу балдарды ата-энесиз калтырбоо, үй бүлөнүн очогун өчүрбөө аракети менен жүрүп, бул убакыт аралыгында кабыргасы сынганча токмок жеген учурлары да болгон. 2 баланын энеси ажырашуу жөнүндө чечим чыгаруу оор экенин, өзгөчө балдар чоңоюп калганда алардын аң сезимине бүлүк салуу оңой эмес деп кыйналып турат. Кыргыздын менталитетине канына сиңген куру намыс, уят, эл эмне дейт, кайын журт эмне дейт, тууган эмне дейт деген бул бир маселе. Үчүнчүсү бул ортодогу бала маселеси. Биз буга чейин эле көп жолу бул башыман көп өтүп келаткан мындан оор акыбалда азыр өзүм ушунчалык таң калып отурам өзүмө. Эмнеге ошондо эле эмнеге ушундай тревога көтөрүп, ошондо эле эмнеге милицияга берип, ошондо эле закон түрүндө эмнеге чечкен эмесмин, чечкиндүүлүк ошондо эмнеге келген эмес деген менде бир акыркы чекит ушул азыр оюма келип отурат.
Өлкөдө 2019 жылдын 10 айында 5185 үй бүлөлүк зордук зомбулук фактысы катталган. Намыс көрүп же дагы башка себептер менен мындай азап жашоого чыдап жүргөндөр канча дейсиз? Нарын облусунун аймагында катталган фактылардын саны өткөн 1 жыл ичинде эле 387 учурга жеткен. 311 аял убактылуу коргоо ордерлерин алышкан. Булар укук коргоо органдарына маалымдалып каттоого алынгандары гана. Көбүнчө чатак экономикалык жактан жумушсуздук жок, акча тыйыны жетпейт, пособие менен жашашат. Эми мен тиги жигиттерибизди деле көп эле күнөөлөй бербейм. Аларда деле жумуш жок, колунан келишинче аракет кылат. Анан баягы өзлөрүнүн баягы ачуусун кичине бир колу менен ачуусун басып өздөрү кичине мындай чектен чыкпай жашаса деп ойлойм да. Эгерде ошончолук эле жиндери келип каласа, тирешпей бири-бирине кичине мындай баягы уступка деп коет го, кылып неметип кеткен бул аялдардын колунда. Фактылар үй бүлөдөгү зомбулукка, жумушсуздук коштогон материалдык кыйынчылыктар, аракештик жана баңгилик калктын билими менен маданиятынын төмөндүгү себеп болуп жаткандыгын көрсөткөн. Ал эми ислам дининде да аялдарды уруп же сөз менен кемсинтүүгө жол берилбейт. Муну облусубуздун казысы Мамбетасан Ибраев белгиледи. Ал динде аял назик жан кабыргадан жаралган делет. Түздөп же урам деп жатып, аны сындырып алышыбыз мүмкүн дейт. Зордук зомбулукту жоюунун жолу жалгыз гана элибизде негизи биздин элде жалпы окутуу зарыл да. Мындайча айтканда семинарларды өтүп, тренингтерди өтүп, мунун жоюунун жолу. Эгерде ошол жакшы китептерди чыгарып, жерлерди кыдырып, ушу зордук зомбулук боюнча ошол бир топ область, айыл район болуп туруп кыдырып, зордук зомбулуктун жаман экендиги, арам экендиги ошонун күнөө болушу жөнүндө кыдырып зордук зомбулук боюнча көптөгөн мындайча айтканда сабактарды, лекцияларды өтүү зарыл да. Эгерде биздин элибизди албетте окутпасак, бул боюнча элибизге түшүнүк маалымат бербеген болсок, албетте зордук зомбулук эл арасында күчөй берет. Жанагы мисалы болгон окуялар сыяктуу, аялын өлтүргөн сыяктуу, жана башка бул эми бизге көрүнгөн нерселер да. İçinde görünbөгөн нерселер, үй бүлөнүн ичинде же болбосо балдардын ичинде мектептин көрүнбөгөн баягы зулум чегип, баягы кыйналып жүргөндөр өтө көп да. Ал арада өкмөт аялдардын жана балдардын укуктарын, кызыкчылыктарын коргоо ишин күчөтүүгө ниеттенүүдө. Өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев маалымат таратып, үй бүлөдөгү зомбулук бул бүтүндөй коом үчүн трагедия деди. Өкмөт башчынын айтымында үй бүлөдөгү ынтымак менен ырашкерлик жашоодогу маанилүү баалуулук экенин ар бир адам түшүнүүсү зарыл. 2020 жыл аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылы деп жарыяланганын эске алуу менен өкмөт аялдардын жана балдардын укуктарын, кызыкчылыктарын коргоо ишин күчөтүүгө ниеттенүүдө. Баткен жана Нарын облустарында жаш энелердин өлүмүнө алып келген үй бүлөлүк зомбулук фактылары тууралуу жаңылыктар өлкөнү дуу кылды. Келиндер күйөөлөрүнүн колунан каза табышты. Кылмышкерлер катаал жазага тартылышы керек. Үй бүлөдөгү зордук зомбулук бир бүлөнүн жеке көйгөйү эмес. Бул укук бузуу. Коом буга көз жумуп койбошу керек. Зомбулук көрсөткөн адамды актай турган себеп жок, болбойт дагы. Үй бүлөдөгү ынтымак менен ырашкерлик бул жогорку баалап коргой турган жашоодогу маанилүү баалуулук экенин ар бир адам түшүнүүсү зарыл. Ден соолугу чың, бактылуу аял заты бул бейпил үй бүлөнүн жана бакубат улуттун кепилдиги. Премьер-министр Ички иштер министрлигине, Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте үй бүлөдөгү зордук зомбулук маселеси боюнча калк арасында түшүндүрүү иштерин күчөтүүнү тапшырды. Муну менен катар үй бүлөдөгү зордук зомбулук жана балдарга жасалган катаал мамиле үчүн жазаны күчөтүү маселесин изилдөө боюнча жумушчу топтун ишмердүүлүгүн тездетүү тапшырмасын берди. Кыргызстанда кабыл алынган мыйзамга ылайык кимдир бирөө үй бүлөлүк зомбулукка дуушар болгон учурда жабырлануучу эле эмес, ага күбө болгон кошуналары, туугандары да арыз жазса болот. Үй бүлө зомбулугуна байланышкан маселелерде укук коргоо органдары сынга алынып, тартип коргоо органдарынын кызматкерлери атайын окуудан да өтүшкөн. Бирок андан назырынча натыйжа чыга элек. Ал эми бийлик өкүлдөрү зордук зомбулук менен күрөшүүдө жалпы коом бирдей аракет кылышы керек экендигин айтып кол жаят. Мындан улам жаныбыздагы аялдар менен балдар зомбулук көрүп жүргөнүн билип, байкап жүрүп жардам берүүгө кайдыгер болуп унчукпай келсеңиз, эми аны менен күрөшүүгө убакыт жетти.
Эми арабызда жашап жүргөн кадимки каармандарыбыздын ийгиликтеринен бөлүшөбүз. Ар жаңырган жылды эпкиндүү эмгеги менен тосуп алууну жакшы адатка айландырган Султанбек Абдыжакыпов бала кезинен бери эле малчылык менен алектенет. Азырда ал жетектеген Нарын районунун Куланак айылындагы Азим С асыл тукум мал чарбасында 600дөн ашык уяң жүндүү мериноз кою бар. Жайдыр-кыштыр 4 түлүк четиндеги каарманыбыздын пикиринде 4 түлүктүн санын эмес сапатын арттыруу керек. Өз ишинде мына ушуга олуттуу маани берген бул каарманыбызга дүйшөмбү күнү мамлекет башчысы Кыргыз Республикасынын ардак грамотасын тапшырды. Төрттүлүктүн мекенинен саналган Теңир Тоо жергеси үчүн уяң жүндүү мериноз чоочун эмес. Ал кубаттуу Союз кезинен бери асыр алып келүүдө. Бирок ар кимиси өнүгүүнүн өз алдынча жолуна түшкөндөн тарта бул малдын саны алдаганча кыскарган. Ошону менен бирге анын жүнүн сатып өткөрүү азыркыга дейре чоң машакат. Мунун кесепетинен 1 килограммы 40-50 сомдон бааланып калган учурлар да болгон. Ал эми мындай жагымсыздыкка кеткен чыгмакталбай, мээнет таптакыр текке кеткен өңдүү. Ушуга болбой Султанбек Абдыжакыпов меринозго артыкчылык бергенинен түк тажабайт. Союз тарагандан бери ак кой аябай жоголуп кетпеди. Бирок элде азыр мал чарбасы өнүгүп келатат. Бирок сандан сапатка өтүшүбүз керек дедим. Саны болуп калды, сапатка өтөлдү ошо. Келечекте ошо жүнү жакшы болот, муну иштетсе пайдасы бар, эти жакшы. Чындыгында өткөн жылы ал жетектеген Азимес чарбасындагылар 1 килограмм жүндө 180-200 сомдон сатышып, абал жакшы жагына огонсуган. Антсе да быйыл 2 тоннасы аригиче сатылбай, дале сакталуу. Мындай кыйын кырдаалдан чыгуунун мыкты жолу өлкөбүздө кайра иштетүү тармагын жандандыруу деп эсептейт каарманыбыз. Анткени учурда тикмечилик кылышкандар жана кол өнөрчүлүк менен алектенишкендер арбын. Бирок алар өз өндүрүштөрүнө керектүү жип шууларды башка жактардан алдырууга аргасыз. Бул жүн мурун Союз учурунда дүйнөлүк баа менен кетчү эле. Азыр эми кичинекей цехтерди ачып жүн иштеткен фабрикалар иштесе жакшы болот эле да. Элге анча-мынча болсо дагы пайдасы тиет эле. Ошо бакка малын жок дегенде ошо чөп чарын актап алат эле да. Негизи өкмөт ошо кичине ишканаларды куруп, жүн иштеткен ишканаларды куруп берсе жакшы болмок. Анткени менен айыл чарба адистери Нарындын шартында эт багытындагы асыл тукум койлорду көбөйтүү максатка ылайык экендигин белгилеп келишет. Албетте, бул жөндүү сунуш. Бирок Кыргызстан мүчө Евразес биримдигинин рыногу эч эле казактын этине толгондугун жана акыркы кездери коңшулаш Кытайдан да экспорттун көлөмүнүн өскөндүгүн унутуп кереги жок. Жайтты жакшы караш керек малды. Жайт улам которуп кайтарыш керек. Антпесе мал арык болуп калат. Биздики мал мартта туйт. Ага чейин этти кармап, косун этин кармап туруш керек да. Негизи акыркы кездери Нарын облусунан фермерлеринин дээрлик баарысы асыл тукум мал чарбасына ык коюшууда. Эгер Ат башы районундагылар сүт, Кочкор өрөөнүндөгүлөр эт багытындагы уйларды асырашса, акталалыктар менен нарындыктар койлорго басым жасашууда. Ошон үчүн азыр ак койго басым жасап атышат элдер. Ошо ак койдун багы бул этинин дагы жакшылыгы, анан жүнүнө карап, этине карап ушул ак койду бакканга басым жасап атышат. Ошо жаңы түзүлгөн чарбадан Нарын районуна быйыл Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду аркылуу 5 миллион сом кредит алып, Курманбек ата деген чарба. Ошо биз 500 баш тияншан жарым уяң жүндү койдон алып келишти да. Ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан дагы ошо азыр ушул малдын санынан сапатка өтүү боюнча бир катар иштер жасалып атат. Мамлекет тарабынан дагы ушул жеңилдетилген асыл тукум чарбаларга кредиттер берилип атат. Ушун менен катар эле ушу асыл тукум чарбаларды мамлекет тарабынан субсидия кылуу боюнча да маселелер каралып атат да. Ошол эле учурда асыл тукум мал чарбачылыгынын түйшүгүн тартышкан фермерлердин айрым муктаждыктарын чечүү бир катар кыйынчылыктар менен коштолот. Маселен, жанатан сөз болгон Султанбек Абдыжакыповдун үлүшүндөгү 2,5 гектар жер 700гө жакын койдун жемине да, тойтуна да өтө эле аздык кылат. Андыктан жергиликтүү бийлик башындагылар эпкиндүү эмгектер менен эл керегине жарап жашкан азаматтарга астейдил көз салып, жеңилдерин жерден, оорлорун колдон алып турса, куп жарашмак. Жазгул Усубалиева, Бөлөкбай Шеримбеков, Бакыт Самсахунов, Нарын району. Бүгүнкү программанын өзөктүүлөрү деп мына ушулар тандалды. Аларды коштой кесиптештерибиз тарабынан даярдалган жаңылыктардан Учкай, Жума хроникасын Нурзада Мукашева баяндайт.
Дүйшөмбү 20 январь Актала районунун Кадыралы айылында таза суу болгону менен аны калкка жеткирүү кыйын болууда. Айрыкча кыш мезгилинде суу чорголору жана түтүктөрү тоңуп, тез-тезден авариялык абал жаратып жатканын жашоочулар айтып чыгышты. Нарын шаары жана Нарын районунда өткөн жылдын 12 айында 43 өрт кырсыгы катталып, келтирилген чыгымдар 4 миллион 900 миң сомду түздү. Тогуз-Тороо районунда мамлекеттик мекеме ишканалар санариптештирилип, калкка тейлөө кызматтары жакшырууда. Чар эс алуу жайында Нарын районунун жетекчилиги тарабынан демилгеленип өткөрүлгөн кышкы оюндардын ачылыш аземи болду. Белгилүү журналист, маданияттын мыкты кызматкери Марат Актанов 57 жашында мезгилсиз көз жумду. Шейшемби 21 январь бул күнү билимдүү жаштар экстремизмге каршы талашындагы форум болуп өттү. Анда башкысы жаштардын диний сабатын ачуу талкууга алынды. Human Appeal эл аралык кайрымдуулук фонду 100 балага жылуу күрмөлөрдү белек кылды. Нарын шаарындагы номер 15 бактылуу балалык балдар бакчасында жаш жеткинчектер үчүн кышкы эс алуу уюштурулду. Нарын облустук жаштар иштери жана дене тарбия спорт башкармалыгы жыл жыйынтыгын чыгарды. Анда облустагы жетишкендиктер алдыдагы 2020 жылга коюлган пландар боюнча маалыматтар берилип, алдыңкы пландар талкууланды. Шаршемби 22 январь бул күнү Ат башы районунда өткөн жылды жыйынтыктоочу коллегиялык отурум өткөрүлдү. Анын күн тартибинде 2019 жыл ичинде аткарылган иштер жана кемчиликтер туурасында бир маселе каралды. Ушундай эле жыл жыйынтыктоочу коллегиялык отурум облус башчысы Эмилбек Алымкуловдун катышуусунда Нарын районунда өткөрүлдү. Анда 2019 жылдагы райондун социалдык экономикалык өсүшү талкууланды. Нарын шаарынын мэри Нурбек Молдокадыров баштаган бардык мекеме жетекчилер РТС аймагынын тургундары менен жолугушту. Нарын облусунун аймагында күчү 4,5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бейшемби 23 январь бул күнү Нарын шаарынын Борбордук базарында өрт чыкты. Тез жоо түшкү саат 11 чамасында тиричилик буюмдарын саткан ири соода борборлорунун биринен чыккан. Улуттук Кызыл Ай коомунун Нарын облусундагы өкүлчүлүгү кезектеги кайрымдуулук акциясын уюштурду. Анда облус аймагындагы 50 мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга дары-дармек алуу үчүн акча каражатынын талоонун тапшырышты. Нарын облустук мергенчилер жана балыкчылар коомунун уюшулганына 60 жыл толду. Мындан улам кызматкерлердин кесиптик майрамына карата Ат башы районундагы эгер жана мергенчилерге сыйлыктар тапшырылды. 24 январь жума вице-премьер Замирбек Аскаров турган Кыргыз өкмөтүнүн кээ бир мүчөлөрү Ат башы районунда жергиликтүү эл менен жолугушуп, соода индустриялык логистикалык борбордун курулушунун келечегин талкуулашты. Эми акылдуу шаар долбоору Нарын шаарында дагы иштейт. Кыргыз өкмөтүнө караштуу Жаштар иши, дене тарбия жана спорт агенттиги менен Түркиянын жаштар жана спорт министри 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын өткөрүүдө өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандумга кол коюшту. Өлкөнүн эң коррупцияланган мамлекеттик органдары аталды. САП башы мамлекеттик бажы кызматынан башталып, саламаттыкты сактоо министрлиги, жаза аткаруу мамлекеттик кызматы, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги, каржы полициясы, мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду, мамлекеттик салык кызматы, экономика жана финансы министрликтери жемкордук гүлдөгөн структуралар катары саналган. Өтүп бара жаткан жума мына ушундай окуялар менен жыйынтыкталды. Эс алуу күнүңүздөр тынч болсун. Кайрадан эфир аркылуу амандыкта көрүшөлү. Саламатта калыңыздар.